Кандайсыздар? Дагы бир жаңы сайтка кирдик. Бул сайтка 10 доллар акча салдык, VIP 1ди алдым, эч кандай бонус бербейт. Эми заданиясын аткарабыз. Бул жерди басабыз. 10 доллар салып, 3 доллар 70 цент иштедик. Эми азыр ушуну чыгарууга коебуз. Балансыбызда 243 турат. Копировать этип адрес алабыз. Мынакей, 3 доллар 70 цент. Бул жерге USDT TRC20нын адресин, бул жерге пароль жаздык. Эми confirm ду басабыз. Акчаны чыгарууга койдук, достор. Азыр акча түшүп калат. Ага чейин финансы деген жерге кирип, анан мынакей, 11ден 29 мүнөт өткөндө 3 доллар 70 цент чыгардык. Азыр, достор, бизге 243 доллар турат. Азыр бир андап кетебиз. Мына, балансыбыз 247 доллар болду. 3 доллар 70 цент, 328 сом 11ден 29 мүнөт өткөндө келип түштү. Ушул сайттан чыкты, достор. Эми VIP тарифтери боюнча сиздерге тааныштырып кетейин. VIP 1 тарифине биз 10 доллар салып, VIP 1 тарифин алдык, 3 доллар 70 цент чыгарып алдык. VIP 2 тарифи 99 доллар, күнүнө 36 доллардан иштесек болот. VIP 3 тарифи 358 доллар, күнүнө 158 доллардан иштесек болот. VIP 4 тарифи 580 доллар, күнүнө 358 доллардан иштесек болот. VIP 5 тарифи 1280 доллар, күнүнө 690 доллар иштесек болот. Калган VIPтер менен дагы ылдыйга түшүп таанышсаңыздар болот. Мынакей, VIP 9га чейин бар экен. Ошол, достор, биз бул сайтка 10 доллар салып, 3 доллар 70 цент чыгарып алдык бүгүн. Ошентсе дагы, достор, риск бар. Риск кылам деген адамдар иштесеңиздер болот. Риск деген эмне деп сурагандар үчүн, сайттын качан жабылышын эч ким билбейт, каалаган убакта жабылып калышы мүмкүн, ошондуктан риск бар. Андан кийин кошумча реферальный система аркылуу акча тапсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөр ссылкаңыздарды копировать этип алып, адам чакырып, ошол жактан дагы кошумча акча тапсаңыздар болот. Анан акча салуу боюнча бул жерден басып, анан бул жерден копировать этип алып, ушул адреске акча которосуздар. Ушул адреске акча которосуздар, акча 3 мүнөттүн ичинде түшөт. Андан кийин VIP ачылып, анан аткара берсеңиздер болот. Бул жерди басып, админи менен байланышсаңыздар болот. Бул жерди басып, тилди алмаштырып алсаңыздар болот. Ушундай жалпысынан сайт. Биз бул сайтка 10 доллар салдык, 3 доллар 70 цент чыгарып алдык. Дагы риск бар, достор. Карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар, сунуш кылбайм, эч кимди мажбурлабайм. Мен өзүм иштеп аткан гана сайттарды чыгарып жатам. Ким кирем десе, өз жоопкерчилигинде. Ошол, достор, тынч болуңуздар.